Так, кана, Рахматулла, буягын тааныштырың эми. Сол баялаң наркы аркасы көгөргөн баялаң деп. О, наркыбы? Агарган, наркы аркадагы. Жерде агарган, тагылган дейт. Мына ал, а? Күн тийип турган. Берки о, мыналарчы? О, үчтө окшош мына бийик. Бул мына бош шубактын башы дейт. Бош шубактын башы. О, наркы үчөөчү? Ошол кар турбайбы? Ошол чокунун башында мен атам койгон молосу бар. Наркы чокудабы? Ана ошол кардын башында. Кече айтканыңыз ошолбу? Ана ошол. Так, буягы эмне? Спор койгон да. Болду. Мына ягы эмне? Я көкбордун башы мына. Нерби? Жүрөктүн башы. Мына эрчи, мына эр, о, нер. Орто жүрөк, о, ана ошол көчүп турган. Көчүп турган. Наркы көчкүчү, о, наркы көчкү. Нары карагатты. Карагаты. Буягычы, буягы, мына жак эмне? Буягы Көкташ. Көкташ. Сакы баба биринчи ушул жерге келген, а? Ушунун эң башына Сакы баба биринчи мындан 400 жыл мурда ушунун тоонун башына. Андан кийин бул жакты өздөштүргөн. Так, бул жагын тааныштырың. Бул жер мына тешик таш дейт. Тешик таш, мына жерде таш, тешик таш барбы? Тешик таш бар да. Мына жер кызыл эмне, кызыл, мына кызыл жөнүндө айтып бериң. Татыр. О, наркы бет татыр, а? Сол деп сондойго. Полный татыр. Тарылга каякта? Жүргөн жериң тарылга деген. Тарылга мына көл ичинде буягы. Көл ичинде, а? Жүргөн жериң тарылга, пивону кайдан билесиң деген. Ошону ким айткан? Ата бабаларбы? Бир тарылга деген жер бар экен, ошол жерде анан бирөө айткан экен. Жүргөн жериң тарылга, пивону кайдан билесиң деген экен да бирөөнү. Бул Кашка суу, биздин Кашка суу. Абеттен кийин ушундай Кашка суу дарыясы ылайык агат. Эртең менен тунук агат. 7 жыл, 8 жылда бир сел келет, а? Сел келгенде өзү дагы бир үйдөй үйдөй тоолор, эмелер агат. Таштар агат.